бисмиллахи рахмани рахим аля альхамдуил ассаламу алейкум а рахматуллахи ва баракатух кандайсыздар момун мусулман бир туугандар ыйман амалдарыңыздар үйдегілер үйдөгүлөр па бір туугандар аллах таала тілді бізге жақсы сөз сүйлөсүн деп жаратып берген да бір туугандар өткенде да тіл жөнінде кичине айтып бердик эле Til adamda ce tozu kalıp kiret, ce beş KALP kiret tabi bir tonla. Eğer siz adamdan kemçilik gördünüz mü? Demek Allah'ta Allah da Allah hoş ol adamını sizge kemçiliğin körü gözüp Ana aitsin depemiz? pemez. Hoş ol kemçilikte sizde kılbasın de. Bir öğünün açış bul, cakşemes, bu cakşemes bir tonlar. Al musulman bulu, musulman emes bulu, айтпайлы да айттық, эмне таптык айтсаңыз айттыңыз эмне таптыңыз бирөөнүн кемчилигин айыбын айттыңыз бир туугандар адам эмнени сүйлөсө эмнени ойлосо ошол нерсе көбөйөт биз азыр ушактан рахат алып калдык бирөөнү жамандагандан рахат алып калдык комментарий топтош үчүн же лайк топтош үчүн көп жаман нерсеге барып атабыз бир туугандар эртең акыретибизди ойлойлу аллах таала бұл дүниеде де жазалап койбосун бир туугандар биз бирөөнү обсуждать этиш үшін келген емеспіз бір туугандар ушак деген эмне бе егер сіз бір адамның көзі жок кезде ал жөнінде аға жақпаған сөз айтсаңыз ошол сіз айтқан нәрсе тиги адамда болсо бұл ушак болады егер ал адамда болбосо ал домат болады. ошон үчүн жаман сөз сүйлөбөйлү ушак сүйлөбөйлү бир бейі туугандар бейі коомдогу болуп жаткан нерсенин баардыгы бул сүрөт бир туугандар акыйкатын биз билбейбиз да кошунаңыз болобу досуңуз болобу айыл өкмөтү болобу депутат болобу президент болобу уктуңуз жаман жаман нерсе угуп калсаңыз аны бирөөгө айтыштын кажети жок да эмне кыласыз айтып туура іш иш кылдыбы ал өзі жауап береді аллахтын алдында эртең жауап бере турган күн келет бе туғандар ошол жерден өзі аллах таала өзі териштирет мынакей сен мен көргөм мону кылыганыңды эл көргөн эмес бирөө бир нерсе кылдыбы барып көрсеңіз көзүңүз мененчи барып көрдүңүзбү ме? көзүңүз менен қылып жатқан нерсесин ошону өзүнө барып эскертиңиз ошондо сиз амал кылган болосуз куранга жана хадиске эскерткиле дейт жамандык нерсени көрсөңөр бирөө бир нерсе кылып жаткан колуңар менен токтоткула колуңардан келбесе тилиңер менен токтоткула болбосо жүрөк менен жаман деп сезгиле дейт колуңуздан келеби токтотуш барып токтотуңуз өзүнө айтыңыз элге эмес жумурай журтка эмес колуңуздан келбейби барып тил менен даават кылыңыз ага жакшылыкка чакырып жамандыктан кайтарыңыз ага да болбойбу жүрөгүңүздөн сезиңиз бул жаман иш депчи адамды жаман көрбөйлү адамдын кылган амалын жаман көрөлү бир туугандар аллах таала алкашты дагы кафырды дагы баардыгын жакшы көрөт адамдын өзүн жакшы көрөт анын кылып жаткан амалын жаман көрөт ал кафирлык амал кылып жатабы демек ал кафырлык амалын жаман көрөт арак ичкен болбойбу бұл амалды алаа жаман көрөт аллах таала ар адамға адамга өлгүчөктү могу жерге қырғырға чейін ажалы келгичекти тообо кылышка мүмкүнчүлүк беріп жатады аллах таала қанша күнөө кылып аллахты жоқ деп жатады бирок аллах таала аларга ырыскысын беріп өмір беріп жатады ден соолук берип жатат көзүн көргөзүп бутун бастырып жатады бир туугандар аллах ушунчалык жакшылык қылып жатады адам баласына эртең иманға келер бе екен деп тобо қылар бекен деп мен құдаймын деген білі. ферауынга дағы аллах таалам муса алейхи саламды жбарып бескеткен, сен аға жумшак дауат қылды. Балки мар есіне келер. Ошан ошон үчүн бир жаман сөз сүйлөбөйлү ұшақ ушактабайлы сиз ар бир сөз сүйлігін сайын куржунуңузга бирден таш түшүп отурат ар бир жаман көрүп жаман жүрөктөн жек көргөн сайын жаман ойлогон сайын бирөө тууралуу куржунуңузга таш түшүп турат бирден таш элестетсеңиз ошол куржун ушунчалык оор болот аны көтөрүш өтө кыйын болот көтөрүп жүрүш сиздин жашооңуз ошондой болуп баштайт канчалык бирөөнүн кемчилигин көрө берсеңиз ошол жөнүндө айта берсеңиз ошол жөнүндө фикир кыла берсеңиз ошону жаман көрө берсеңиз сиздин жашооңуз ошончолук оорлошо берет жана куржунга таш тұрғандай болып сіздің жашооңузго жаман нерсенин бар толуп болады. Жақсы жақшы жақсы күмөн жақшы жақсы пикир кылалы бір адамды жаман көрбейлі, күнөө қылып жатқан адамды анын амалын жаман көрөлү адам жаман емес, анын қылып жатқан амалы жаман бір туугандар ошон үчүн аллах таала баардыгыбызга жақсы сүйлөшкө жақсы ойлошко жақсы қылышқа қылышқа мүмкүнчүлүк берсін. ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух